The British government says it wants Vladimir Putin's invasion of Ukraine to fail. Британ өкмөтү Владимир Путиндин Украинага басып киришиги оңунан чыкпай калышын каалап жаткандар эмес, аны оңунан чыкпай калды деп билдирди. Бирок практикада министрлер айткан сөзүн чечмели беришпейт. Бирок Лиз Трасс алардан башкача. Ал өткөн айдагы өзүнүн сөзүндө Россияны Украинанын бүт жагынан сүрүп салуу керек деп сүйлөгөн. Бул жолу ал чоң жетиликтин министрлерине Россия Украинадан толук кетмейинче тынчтык келишими түзүлмөйүнчө андан эл аралык санкциялар алынбасы керек деп билдирди. Ал ошондой эле президент Путин жеңилүүгө дуушар болуп, акыр түбү агрессия тизгинин тартышы керек деди. Согуштун мындай ачык жана максималисттик максаттары согуштан эч пайда таппай турганын Кремлдин кулагына жеткирүү экени түшүнүктүү. Бирок кээ бир аналитиктер бул сыяктуу конкреттүү талаптар кайсы бир убакта Украинанын талаптары менен туура келбей, бул түйүндү саясий жол менен чечүү аракеттерин татаалдатып жибериши мүмкүн деп кооптонууда. That could make a political settlement harder.